Президент Мекке шаарында умраға барды. Президент Садыр Жапаров Сауд Аравия падышалыгына болгон жумушчу сапарынын алкагында Мекке шаарында умрага барды. Кечээ ажылык учурунда Садыр Жапаров өзгөчө урмат сыйга ээ болуп, ыйык каабанын ичине кирип намаз окуду. Мамлекет башчысы жараткандан өлкөгө өсүп өнүгүүнү, Кыргызстандын элине бак дөөлөттү, берекелүү турмушту тартуулашын тиледи. Умра кечээ ажылык Меккеге жана ыйык мечитке баруу менен байланышкан ажылык үчүн белгиленген айдан башка жылдын каалаган убагында жасалуучу зыярат. Bana karayım. Allah'a emanet olun.